Жалпы республикалык тестирлөө 17 майдан 22 майга чейин өлкөбүздүн бардык аймактарында жүргүзүлөт. Ал үчүн өлкөнүн аймагында 127 тест борбору уюштурулуп, алар орто билим берүү мекемелеринин базасында болот. Каттоодон өткөн балдар дал ушул ачылган борборлордо тест тапшырышат. Ал эми 16 майда жана 19 майда кошумча каттоо жүргүзүлөт. Муну менен 15 февралдан 7 апрелге чейин жүргүзүлгөн негизги каттоодо катталбай калгандар болсо, жогорку окуу жайга тапшырам деген абитуриенттерге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Былтыркы деңгээлде 110 баллды чек катары калтырдык. Эмдиги жыл муну көтөрөбүз. Анткени жогорку окуу жайларга өтүш үчүн билимин деңгээлин, балдардын билимин деңгээли төмөн болбош керек. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жүрүшү Билим берүү министрлигинин жана жергиликтүү билим берүү мекемелеринин тыкыр көзөмөлүндө жүргүзүлөт. Буга чейин сынак маалында абитуриенттер ар кандай ыкмалар менен тесттин суроолорун алдын ала көчүрүп алып, же болбосо бир бүтүрүүчүнүн ордуна экинчиси кирип кеткен учурлар кездешкен. Бул жылы болсо талап жогору коюлуп, эрежелер абдан эле татаалдашкан. Өзгөчө тыюу салынган нерселер бул уюлдук телефон, планшет, калькулятор, жана кулакчындар, наушниктер жана болгон электрондук каражаттар. Алар иштебеген болсо дагы, алар өчүрүлүп чөнтөгүндө жүргөн болсо дагы, жанында алып жүрүүгө болбойт. Негизинен министрлик тарабынан билим берүүнүн сапатын жогорулатуу боюнча бир топ жаңылыктар киргизилүүдө. Айтсак, эми мектептерде билим берүүнүн деңгээлин жогорулатуу боюнча жаңы тестирлөө системасы ишке киргизилди. Ал болсо балдардын билимин 4 жана 9 класстардын текшерүү ыкмасы. Мындан улам былтыр 4 класстагы балдардын билимин текшерүү боюнча тестирлөө системасы ишке киргизилген болчу. Эми ал жаңылык 11 класс үчүн дагы кабыл алынып, 27 апрелде облустук деңгээлде мектептер арасында тестирлөө өткөрүлгөн. Андагы жыйынтыктар менен быйылкы бүтүрүүчүлөр макул болсо мамлекеттик экзаменге катышпайт. Эгер аттестатынан башка бааны көргүсү келсе, анда мамлекеттик экзаменди тапшырып, күчүн дагы бир сынап көрсө болот. Бул инструменттер жок болбосо, анда биз баарыбыз субъективдүү түрдө деңгээл жакшы, деңгээл начар деген ой пикир менен алмашабыз. Буну биринчиден балдардын билимин текшериш үчүн, экинчиден мугалимдер үчүн дагы ошондой аттестация өңдүү система киргизилиш керек деген талап коюлган. Ошондуктан биз бул системаны иштеп чыгып, мына 4 класс кирген, азыр 11 классты 27 апрелде киргиздик. Ал эми жалпы республикалык тестирлөөгө кайрыла турган болсок, анда абитуриенттер сынак күнү тестирлөө борборлоруна паспорту же 16 жашка толо элек болсо, анда анын колунда туулгандыгы тууралуу күбөлүгү болушу шарт. Данияр Өсөров, Нурлан Асхатбеков, Телек Асхатбек уулу, Вести Бишкек.